Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Өсөр айылындабыз. Өсөрдөн, достор, бүгүнкү чыгарылышта Мараттын алдындагы кара кашка өспүрүмүн көрсөтөбүз, достор. Өспүрүм сатууга чыгып турат. Айтымына караганда, хадиске дал келген өспүрүмдөн маалымат жеткизебиз. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу Марат анда кыскача маалыматын берет. Сиздер менен чогуу көрөбүз, иншалла. Марат, ассалому алейкум. Алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Өспүрүмдүн өртүбү, иншалла? Хадиске дал келеби? Дал келет, а, ушул, а? Мунун ошондо породасы, жашы тууралуу айта бер. Жашы 2ге толуп турган. Кунан чыкма, а? Ооба. Жыл эсеби кунан. Ооба. Машалла. Сыны жакшы экен. Сыны негизи жакшы экен. Канча болду Марат сага келгенине? 7-8 ай болду. Өзүң энчиңби бул, а? Ооба. Энчи келген эле. Ооба. Сатыш керек. Сатыш керек, базар болуп. Машалла, машалла. Өтө жеңил, учкаяк болот экен, а? Учкаяк болот экен. Марат, ден соолугу жакшыбы? Тайдын. Жебиши бар жогу жакшы болуп. Жан, бир кыскараак кармабайсың, бир жакындан көрсөтөлү. Жанынан бир төрт казыгын көрсөтөлү. Тишин бир ачпайсың, Марат, бир тишин көрөлү, а? Тишин бир ач. Базыктары таза. Мараттын шагирти мынакей, достор. Жаңы саяпкер бул дагы. Ак тиштер. Кулун тишти экен, а? Ооба. Кулун тишти экен. Ошондо кечкиби? Эки эм толот болсо. Эки эм толот. Токто, казыктарын бери көрөлү, а? Казыктарын көрөлү. Ден соолугу, жебиши жакшы болот. Жакшы, а? Жакшы, жакшы. Марат, бою канча чыгат? Бою 1,60тын тегереги, 1,60 плюс. Ойното бер, 1,60тын тегереги чыгып калат. Мойну башы узун, достор. Мойну башы өзү негизи чындыгында узун экен, анан жалы өсүп, тик өскөнгө балким мойну бир аз кыскадай көрүнүшү мүмкүн, бирок мойну башы узун, субак экен. Ден соолугу, мүнөзү жакшы, а? Ооба, жок. Мүнөзү жоош кармаганга. Өзүңүн энчиң, Энчиге. энчиге келди эле, а? Ооба. Сатыш керек. Ушундай болуп калды. Жеп ичи баары жакшы, а? Жакшы, ооба. Баасын айт эми. Келиштирип бир эл сурай турган кылып айта бер. Канча дейбиз? Баасы 300 000. 300 000 сом. Кеми бар, а? Айтылган баасынан кеми болот, достор. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Анан, Марат, буну кандай минип үйрөттүңбү? Азо. Озо, а? Алган адам үйрөтөт. Ооба. Так. Ком болду, кыскараак кармай бер, кыскараак кармай. Так. Ана. Так. Ана. Хадиске дал келген өспүрүмдүн келишкен кара кашкасы, достор. Баасы 300 миң сом, кем бар. Доллар эсебинде болсо 3400 доллар тегерек болот. Алдыдагы Мараттын телефон номерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Марат, соодаң берсин. Бир өспүрүм издеген адам келип, жеринен көрүп, соодалашып, баалашып алса болот. Көрүшүңүзчө, достор.